Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыңар? Силер менен Базар Кабар. Бүгүн 17 февраль, Жалал Абад мал базарынан реалдуу баалар тартып көрсөтүп беребиз, туугандар. Базар оозундагы баалар, билесиздер, бул жерде баалар анык болот. Сиздер болсо биз менен болуп, лайктарды басып басып тура бериңиздер. Канчадан болду? 9 болду. Эркек 39бу? 49 000 болду дейт. Канча болду, ака? 88 000 сом ушул сааны. Лайктарды басып басып тура бериңиздер, каналга болсо катталып коебуз. Бизде 10 миңдеп адамдар лайк баспай көрүп атат, туугандар. Канча болду, ука? Канча болду, ака? Кунажын 44 деди окшойт. Базар Кабар деген канал. Канча болду сааны? 80. Баласы эркек, 80 000 сом алыптыр. Канча болду, ака? Экөө 85. Жакшы. Канча болду, укам, сеники? Билбейсиңби? Базар Кабар деген канал, акалар, каттала бересиз. Канча болду, ака? 58 000. 58, 39. 39 болуптур мына кунажы. Канчадан болду, досум? 78 000 сом. Сеникичи? Аны айтпадым, наркы бир алдында кетип аткан 78 000 сом болуптур. Реалдуу баалар. Канча болду, ака? 27 000 сом. Алгач көркөк. Канчадан болду букалар? 60 000 сомдон болуптур. Болду, ака, 60тан болуптур ушу чоң букалар. Биз илажы барынча көбүрөөк, минутун көбүрөөк кылышка аракет кылабыз. Сиздер мына экранда билесиздер, үйдө да кызыл болуп турат, ылдый да подписаться дегенди басып коебуз. Канча болду, ака? Сатылып дейт. 22денби? Кургач торпоктор. Базар Кабар деген канал. 35ке сатпаптыр. Канчадан болду, ака? Ака, канчадан болду букалар? 50 000 сомдон болуптур. Канча болду, ука? 32 000 сомдон. Кичине болот. Жетелеп алыптыр. Канча болду, досум? Сааныйлар эркек торпоктор жакшы кетип атат. Канчадан болду, ака? 48 000 сомдон. Канча болду, ака? 100 000 сом болуптур бул ука. Канчадан болду букалар? Канчадан болду? 75 болду дейт экөөнүн. Аба, канча болду? 54. 54. Кунажы. 54 000 сом болуптур. Азыр мына чыгып аткандар да сурайбыз. Базар Кабар да. Ассаламу алейкум. Ака, канчадан болду? 36дан болуп тур, кичине кунажындары. Канча болду, ака, сиздеги? 76 000 сом. Бучу, брат? Билбейм. Канчадан болду, ака? 34, эркек торпок. Канча кылды муну сатылбай? 29га сатпаптыр ургачы. Мына экранда сиздерге койгонбуз. Кантип катталып, кантип лайк басышты, ошондой кылып тура бериңиздер, туугандар. Мына жерде биз сурай беребиз. Алдын келишинче. Мына алып алып кирип кетти, алып сатарлар сырттан кармап. Канчадан болду, ака? 39 болду. Ургача 39 000 сом болуптур экөөнүн. Кош. Ушул экөөбү. Биз муну сурайык. Канча болду, ака, кунажын? Боозбу? Бооз экен. 51 000 болуптур. Ушул жерден жаман уйлар жыгылат бирок. Канчадан болду, ака? 68 000 сомдон мына. Канча болду, аба, кунажын? Ака, канча болду? 55. Канча болду, брат? 68? 68 000 сом болуптур бул. Лайктарды басып тура беребиз. Канчадан болду? Канчадан болду? 73тен. Болуптур. Ушул букалар. Мына. Канчадан болуп калды, ака? 70 болду. Экөө 70, эркек. 33, 37. Болду, ака. Канчадан болду, ака, булар? 58ден. Сыр уйлар 58ден. Канча болду, ака, бул? 38 бул. Булар 58. Канча болду, ака, бул саганы? Аба, канча болду? Ушундай айтпайт да. Жетим канча болду, жетим? 18 000 сом болуптур. Канча болду, ака? 67 000 сом. 67 дейт. Аба, канча болуп калды? 60 000. Канча болуп калды, ака? 40. 40 000 сом болуптур ошол. Эркек туркок. Лайктарды басып тура беребиз. Канча болду, ака, саан? 110. 110 дейт. Ушундай, туугандар, бүгүнкү реалдуу баалар Жалал Абадтан.